Саламатсыңарбы, балдар. Biz бүгүн силер менен өтө турган темабыз сабактын темасы Иса Акунбаев. Сабактын максаты билим берүүчүлүк. Иса Акунбаев боюнча маалымат алышат. Жаңы лексикалардын маанисин түшүнүшөт. Талыкпаган эмгектин билим алуунун натыйжасында гана бийиктикке жетүүгө мүмкүндүк экендигин түшүнүшөт. Өнүктүрүүчүлүк. Тема аркылуу окуучулардын кыялдануусу, ой жүгүртүүсү, кабыл алуусу, эске сактоосу калыптанат. Тарбиялык. Иса Акунбаевдай болуп чоңоюуга, ал кишинин оң сапаттарын өзүнө алууга, келечекте мыкты инсан болууга тарбияланышат. Кана балдар, анда эмесе бардыгыбыз тең китебибиздин 135 бетти ачып, 4-көнүгүдөгү сөздүктөрдү окуйбуз. Азаматсыңар. Эми болсо бардыгыбыз тең ушул эле 135 беттеги 4-көнүгү боюнча иштейбиз. Менин өмүрүм. Шаардык оорукана. Душмандар менен күрөшүүгө арнаган. Талыкпаган эмгек. Мамлекеттик гимн. Сыйлык алды. Баланын ысымы. Азаматсыңар. Бардыгыбыз тең 136 беттеги 4-көнүгүнү текстти окуйбуз. Өз алдыбызча окуйбуз. Азаматсыңар. Кана балдар, анда эмесе ушу текст боюнча суроолорго жооп берели. Биринчи суроо. Иса Коноевич Акунбаев кайсы жылы жана кайда төрөлгөн? Азаматсыңар. 1908 жылы Ысык көлдүн Тору Айгыр айылында төрөлгөн. Экинчи суроо. Кайда окуп, кайда иштеген? Азаматсыңар. Москвада окуп, Кыргызстанда шаардык ооруканада хирург болуп иштеген. Үчүнчү суроо. Ал бүт өмүрүн эмнеге арнаган? Азаматсыңар. Ал бүт өмүрүн оору менен күрөшүүгө арнаган. Азаматсыңар. Кана балдар, анда эмесе баарыбыз күндөлүгүбүздү ачып, үйгө тапшырманы жазып алалы. 136 беттеги 5-көнүгүнү үйдөн жазасыңар. Каталарын тапкыла. Саламатта калгыла.